Super hosts Ainura and Dosumbek from Kochkor welcomes you to their guest house. They have been hosting tourists since 2011. They will let you try delicious Kyrgyz homemade national food. Not only the food, but you'll witness mini Kyrgyz folklore show by the hosts. If you ever come to Kochkor, you should stop by at this family. Биз жакшы көргөн биздин жергибизге келген баардык конокторго бизден салам. Менин атым Ainura. Биз 2011 жылдан баштап туризм боюнча конокторду кабыл алабыз. Менин атым Досумбек. Мен да ошо Кыргызстан кадас салттарын көргөзгөнгө аракет кылып атабыз. Колубуз илгертеден калган Кыргызстан кол аспабы. Анан улутта калып бараткан тактеке, ушу тактекени ойнотуп, ушу меймандарды, каада салтты, үрп адаттарды, ушуларды көргөзгөнгө аракет кылабыз. Салттарыбызды, жакшынакай тамактарыбызды, апаларыбыз жасап жүргөн каттамаларды самордун чайы менен берүү менен биз абдан өзүбүздү мындай өтө кубануу менен мындай айткыбыз келет да. Тамактарыбыз менен жакшы маанайда, мыкты дей соолукта, жакшы эс алып кетүүңүздөрдү биз суранат элек. Биз сиздер менен ушундай пикир алышып, өзүбүздүн бир жакшы кыргыздын каада салттарын көрсөтүү менен абдан кубанычтабыз. Кенде биздин үйгө келип туруңуздар. Сиздерди дайыма биз кубануу менен жакшы маанай менен тосуп алабыз. Шамин 64 көчөсүндө жайгашкан үйүбүз. Сиздерди дайыма кош колдоп, жакшы маанайда тосуп алабыз. Сиздерди биз ар дайым тосуп алууга даярбыз. Келип туруңуздар, биз кучак жайып тосуп алабыз. Баарыңарды көрүшкөнчө, сиздерди күтөбүз.